Саламатсыздарбы куттарына кызыгуучулар. Бул Мырзаке айылы, Өзгөн району, Ош областы. Ушул плантация мындан 2 жыл мурун тигилген. Тигилгенден кийин быйыл март айында текшерис кылгам, то есть кесип салгам. Кесип салганда ушундай жакшы өсүп атат мына. Жакшысы мына 7 метрге өстү. Буну куттарактайт. Парковый зоналарга тигсең абдан тез өсөт, жакшы көлөкө берет. Анан эгерде тигип туруп бутап турсаңыздар, строй материал алсаңыздар болот. Строй материалы баягы лиственница деген карагай түрү бар. Ошондой бышык деп айта албайм. Бирок составга окшош болот. Составында танин деген зат бар. Курт түшпөйт. Сууда чирбейт. Баня, сауна кылсаңыздар вечный болот. Көпчүлүк биздин көрүүчүлөрүбүз айта беришет. Бизде өспөй тоңуп калат деп. Тоңуп калган себеби уругунан өстүргөн көчөт алып тигип алгансыздар. Мындай жакшы көчөттүн чоң павлониянын астынан казып, ошонун тамырынан өндүрүлгөн көчөт алсаңыздар, ошол морозостойкий болот. Ушул 1 жылдык мына карагыла, 1 жылда өскөн результат. Эми мындан бул жака була текстирес болбойт. Эми буну только кичине бутап турам, строй материал. Эгерде мына караңыздар, 1 жылда ушунчалык жонойгон болсо, келирки Кудай буйрса, аманчылык болсо, август-сентябрда дагы тартып чыгарам. Ошондо салыштырып көрөсүздөр. Бул абдан жакшы өсөт. Анан кээ бир айтат, тиксек эле бүт бармагында болуп кетет турбайсыздар деп. Жок. 1 жыл тигип карасаңар, 1 жылы мынанчалык эле өсөт бийиктиги карагыла. Бирок жалбырактар чоң болот. 1 жылдан кийин текстирес деп коет. Мартта тиккен болсак, 1 жылда ушунчалык өстү карагыздар. Анан могул жерден кийин кесип салабыз, текстирес дейт. Кесип салсаңыздар, анан кийин моундай чоң болуп өсөт караңыздар. Жакшы караган болсо жакшы өсөт, анан жакшы каралбай калган болсо, моундай кичине слабый өсүп калат. Мына дал 3,5 метрге өсүп калган. Мен тиккенди бүт баары эле 7-8 метр, 5 метрге өстү дебейм. Ар кандай шарттарга байланыштуу, кээ бирлери өсө албай да калат. Эманча болот. Анан тиккенибиздин баары эле 8-10 метрге өсүп кетсе анда да болбой калат. Мына карагыла. Могул менен бирдей эле тигилгенде, бирдей эле текстирес болгон. Бул 7 метрге өсүп кетти. А мына 3,5 метрге өстү. Ничего страшного. Буну дагы аманчылык болсо, келирки март айында дагы кесип салам. Текстирес кылып ошондо, надеюсь, жакшыраак өссө керек. Анан дагы бир эмеси, кичине мына бул өтө тез өсүп кетет да. Удобрение жок болсо, мынантип кээ бирлеринин жалбырактары мынантип оорукчаныраак болуп калат. То есть эме мына деген фосфор, калий жетишпейт деген белгиси болот, караңыздар. Мен буну кеч түшүнүп калдым. Могул жерде айдап жатканда, ушул жерге аммиачный селитр, анан кийин ушу калий, фосфор дегендер кичине чачтырып жерди айдап салсам, булар эки эсе бийик өсмөк экен, анан моундай жалбырактары саргаймак эмес экен. Бардык опыт менен келет да. Знания, опыт. Ошентип акырын дыйканчылык кылып жатабыз.